Сиз бай жашагыңыз келет, сиз жакындарыңыз менен жакшы мамиледе жашагыңыз келет, бирок кандайдыр бир себептер менен сиздин жашооңузда акча же болбосо мамиле болбой атат. Эмне себептен? Себеп сырттабы же биздин өзүбүздөбү? Баардык Алла Тааламдын берген, биз үчүн берилген касиеттер биздин өзүбүздө, бирок биз кайсы бир учурда өзүбүз жөнүндө унутуп кеткенбиз. Мына ушулардын баарын оңдоого мүмкүнбү? Баардыгы мүмкүн. Баардыгы сиздин өзүңүздөн, өзүңүздүн оюңуздан, өзүңүздүн чечимиңизден баардыгы байланып турат. Ошондуктан сиз бүгүн чечим кабыл аласызбы, эртеңби, 10 жылдан кийинби, бул сиздин чечимиңиз болот. Жашооңузду кыялдагыдай жашап, акчалуу, эң биринчи өзүңүз менен жакшы мамиледе жашагыңыз келсе, менин окууларыма келишиңизди чакырам. Эртелеп орун алып, жакында баштала турган окууларым жөнүндө маалымат алыңыз. Маалымат даректери төмөндө баардыгы берилет. Баардыгыңыздарды кучак жайып тосом.